Gülbahar Kuşmatova 46 yaşta. Uşul yıldın avgust ayında andan boor sirozu dartı anıktalgan. Tez aranın içinde boorun almaştıruu kerek. Operasiya Индия өлкөсүндө болгондуктан 40 000 доллар талап кылынууда. Ошол эле август айынан бери лечение алып, уколдорду алып, күчтүү-күчтүү уколдорду алып, дарыларды ичип келатам. Ошо азыркы күнгө чейин. Ошо күндөн күнгө ден соолук начарлап баратканын өзүм сезип турам. Учурда оору күчөгөндүгүнө байланыштуу анын кыймылы да азайган. Жолдошу Россияда эмгектенген менен ал каражат дары-дармектен ашпасын айтат. Гүлбахар айымдын карыган апасынан башка камкордук кылчу жакыны жок. Чоң суммадагы каражатты топтоого үй бүлөнүн дарамети жетпейт. Мындан улам калың элден жардам сурайт. Калай калк. Менин кызым окшогондорго жардам бериңиздер. Мындай эле өз кызыны өзү чоңойтуп, өзү башкарып, окутуп, чоңойтуп, өзү карасын. Бирөөгө көз каранды кылбай. Битте дарысы кыймат. 3 миңге эм болот. Ошко 3 жолу барды. 5 миңден эм кетти, текширди, чоңтуп жүрүп көп текшертирип келди. Чоңтуп кетип атат да бар эле. Боорун алмаштыруу үчүн донор дагы табыла элек. Жашы улгайгандыгына байланыштуу дарыгерлер ата-энесинин донор болуусуна да макул болгон эмес. Сиңдилерим берейин десе, сиңдилерим дагы өздөрү ооруп зорго жүрөт. Анын дагы боорун текшерип, группа крови туру келиш керек экен, сывороткасы сывороткага. Анан боор таза болуш керек экен да. Кыздарым кичине. Шуларды өзүм карап, өзүм чоңойтуп. Чоңойсом жакшы болот эле. Каражатка такалган өмүрдү кайрымдуу жарандар сактап калышы мүмкүн. Гүлбахар Кушматованын өмүрүнө кайдыгер карабаган адамдардан жардам күтөт. Жардам берүүнү каалагандар экранда көрсөтүлгөн номерлер аркылуу байланышса болот. Нургелди Каныбек уулу, Азам Бузуреков, ТМЖ жаңылыктары.